Ассалому алейкум. Мына бул биздин үлүшүбүз. Мына кургаган талдар менен мына кургаган талдарга чейин могул жагы. Мен Сыргатаев Жаныбек, Жоош айыл өкмөт Бирдик участкасында. Бизге мына бирдик жоюлганда ушул жер үлүшкө тийген. Бул жерлер сугат жерлер болчу. Эми бул жерлер кайрак болуп калган. Биз алгандан кийин 5-6 жылдан кийин ошо кайрак бойдон иштетип жүрөбүз. Азыр эми бул жерлерди монтип казык кагып, ана жерге казык каккан, могул жерге үлүшкө кирип, элдерге участок кылып бөлүп бергени казык кагып коюшту. Былтыр ошентип казык каккан болчу. Биз алып салып казыктарын, арпа эгип, арпага жыйнагандан кийин кайра дагы казык кагышып атат мына госрегистрден келип. Бул жер берилбейт, бул жер үлүш. Ошону кимдер ушинтип атат эми, кандай кылып участок кылып берип коюп атат, ошону териштирип бере турган орган бар бекен. Бул менин уулум. Биздин үлүш жерибиз ушинтип элдерге участок кылып бөлүп берип койду. Бизде иштеткенге башка жер жок. Биз ошо жерибизди бербейбиз, өзүбүз дыйканчылык кылып, ушул жерде тирикчилик кылабыз. Ушуну туура жагына жакшына алып чечип бергиле. Эми бул жерлер башта сугат жакшы жерлер болчу, азыр эми кайрак болуп калды. Кайрак болсо деле иштеп жүрөбүз 30 жылдан бери эле. Сууга дагы налог алышат, жерге налог алышат. Эме, соцфонд баардыгын бир справка керек болуп айыл өкмөткө баратса, кааласаң каалабасаң документально суулуу, ошон үчүн сууга налог төлөйсүң деп налогун алып коюшат. Бир справка сурап барсаң, карызы жок деген справка. А карызы жок деген справка алыш үчүн налогторду төлөш керек. Налог төлөш үчүн сенин жериң сугат экен, документально сууга төлөйсүң деп төлөтүп коет. А ошентип төлөп эле жүрөбүз биз. Эми бизге тийишпей эле десе дагы тийишип атышат. Ошону чечип бергиле.